Токтотулган той, ооруканага түшкөндөр. Баткенде үйлөнүп жаткан жубайлар кырсыкка кабылып, унаа талкаланды. 3 ноябрда Баткен шаарында жүк ташуучу уна менен жеңил уна кагышты. Бул тууралуу аймактык кабарчыга күбөлөр билдирди. Маалым болгондой, окуя саат 16:00 чамасында катталган. Баткен районунун Бозадыр айылынын 1989 жылы туулган тургуну өзүнүн Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унасы менен бара жатып, оор жүк ташуучу уна менен кагышкан. Mercedes-Benz унаасында үйлөнүү үлпөт тоюн өткөрүп жатышкан жаш жубайлар болгон. Анын кесепетинен жубайлар жана жүк ташуучу унаанын айдоочусу жаракат алып, ооруканага жеткирилген. Ошондой эле үлпөт той дагы токтотулган. Учурда жабырлануучулар дарыгерлердин көзөмөлүндө. Тиешелүү органдар тарабынан соттук медициналык экспертиза дайындалып, тергөө иштери жүрүп жатат. Булак турмуш.